Бисмиллахи. Ассаламу алейкум. Эркежиктин катталуучулары, туугандар, достор, биз бүгүн саам малдарды силерге тартып көрсөтөбүз. Бүгүнкү күнгө 2 февраль 2025 жыл, Өзгөн саан базар. Азыр мына жерде ала уйду тартып көрсөтөлүчү. Ала канча экен, э? Ака? Аяктанбы? Бул жакта ака өзүнүкү экен. Эл 162 кылышты. Ала канча экен, ака? Эшикте 165 кылышты. Азыр канча айтасыз сиз? 180 деп мен сурайапмын. Эшиктен 165 миңге берип тур ала уйдучу. Негизи жакшы уй экен. Желиндери да чоң. Анан 180 миң кеми бар деп атыптыр. Жакшы уй экен негизи. Азыр мына жерде дагы бир уйду элдер аяк бияк кылып багылганбы же алтабы, көрөлүчү. Бул сатылдыбы, ака? Алындыбы? Канчага? 160 миң. Баласы эркек, ургачыбы? Баласы ургач экен, туугандар. 160ка алыныптыр. Азыр эже кичине саап коеюн дейт эмичи. Агып атат беке. Бекер эле агып атат дейт. Караңыздар, сүтү жакшы экен негизичи. Сонун, сонун. Жакшы сүтү бар экен. Мына жерде дагы бир эже саап атат го. Алындыбы, ака? Ооба. Канчага? 127 миң. 27 миңге. Баласы эркек, ургачы? Ургач. Баласы ургач экен, туугандар. 127 миңге алыныптыр. Жакшы сатылыптыр негизичи. Мына жерде дагы бөлөкчө уй турат го. Ассалам алейкум, жакшыбы? Канчадан экен, аба? 160. 160. Балдар эркек, ургачыбы? Бир эркек, бир ургач. Бир эркек, бир ургачы дейт. Мындан парадаш бөлөкчө окшойт, а? Цемент. Бул симментал дейт. Симменталды өзүңүздөр деле билесиздер, туугандар. Мына бесир аркаларын айлантып көрсөтүп коелу. Анан мына жерде дагы музоосун неме менен байлап коюп турган. Ассалам алейкум. Канчадан экен, аба? 130 кан. 130. Баласы эркек, ургачыбы? Баласы ургач экен. 130 камер деп тур, туугандар. Мына саан өзү ушинтип эле алып, сүт менен деле иш кылса боло турам, жаман болуп калды өзүчү. Мына жерде ака менен аяк бияк болуп калды окшойт. Ассалам алейкум. Алындыбы, ака? Канчага? 133 500. 133 500гө алыныптыр, туугандар. Баласы эркек, ургачы, ака? Баласы эркек экен, машалла. Жакшы баа болуптур. Караңыздар. Мына жерде дагы бир саан уй бар экен. Желиндери жакшы, бул породасы бөлөкчө окшойт мына. Желинин чоңдугун көрүңүздөр. Жакшы баба? Баасы канча экен? 300. 300 дейт. Баласы эркек экен, а? Торпогуна 300 болуп атат. Торпогу эле 300 болуп турат азыр дейт. Породасы кандай бунун? Билбейм мен продаж. Породасы билбейм дейт, бирөөнүкү дейт. Негизи торпогу жакшы экен, туугандар, көрүңүздөр. Торпогу чоң экен, энеси деле чоң экен негизичи. Анан бул жакта дагы өтө базар кызды окшойт. Элдин баары бул жакта жүрөт го. Таргылдар канчадан экен, ака? Аке, 200, 220. 200, 220. Балдар эркек, ургачы? Эркек. Балдары эркек дейт, машалла. Көрүңүздөр. Таргылдар. Негизи таргыл уй дагы сүттүү болот, туугандар. Желин көрүңүздөр. Мунукун дагы бир сыйра тартып көрсөтүп коелу. Канчанчысы ушу? Үчүнчүсү, экинчиси. Бул мына үчүнчү, мына экинчиси экен, туугандар. Көрүңүздөр. Бул жакта дагы баа болуп атат окшойт. Көрүңүздөр. Бул токол экен. Бул башкача породада окшойт, бул делечи. Мында желини жакшы экен. Негизи. Кимден экен мына? Канча? 200 миң сом. Эки баласы эркек, ургачыбы? Ургач бала. Баласы ургач экен. Канчанчы тушу? Үчүнчүсү. Үчүнчүсү. Канча литр сүтү бар? 10 литрге берем, оңозан. 10 литрге гарантия берем дейт. Негизи сүттүү болот го токолдор, өзүңүздөр деле билесиздер. Мына жерде баа болуп атат окшойт. Өв. Бул 70ке берип атам ачыгы. Эми 70иңе жок. Ака, үчкө чыгасың. Ушу мына токолго берип атасызбы? Ооба. 160 миң сом деп. Тартпай. 160 миңге бербей атат экен, туугандар, мына токолдучу азыр тартып кеткенде. Баласы ургач экен да бирок. Мына жерде дагы бир Мен сатам да. Сиз айтканга мен сатпайм. соода болуп атты. Канча берди, ака? 100 000 сом. 100 000. Баласы эркек, ургачыбы? Баласы ургач экен, туугандар. Мынага 100 000 сом берип атыптыр. Жакшы эле баа берип атыптыр негизичи. Ыраазысызбы десе, ойлонуп атам. Пока жеңген сурайын дегенсизчи. Канча экен баасы? Эки. Баласы эркек, ургачыбы? Баласы эркек экен. Туугандар, көрүңүздөр. Негизи жакшы уй экен. Айлантып бир сыйра тарталычы. Келин дагы жакшы экен. Ассалому алейкум. Жакшы ака. Канча экен баасы? 140. 140. Баласы эркек, ургачыбы? Баласы эркек экен. 140 000 деп атыптыр, туугандар. Сүтү жакшы экен. Сүтүн жакшы эле неме кылып коюптур. Үстүнө саап, чогултуп коюштур. Бул канча экен, аба? 106. Баласы эркек, ургачыбы? Баласы ургачы дейт. Көрүңүздөр. Бул деле сүттүү экен. Туугандар, биздин неме каналга катталып, лайктан басып, комментарийден жазып, неме коюңуздар, поддержка кылып коюңуздар, туугандар. Расмы деп койсо экен, мейман экен. Курсансыңбы? Бар. Канчага кетти? 65. 165. Баласы Суга чыгып алгансың be. Караңыздар, туугандар, баласы жакшы экен негизичи. 165. Ноктоң бар. Анан, туугандар, мына жерде бир уй уже тууп атыптыр. Өзү бооз экен эле, жакын элечи. Уже базарга келип, тууйн деп аракетин кылып атат. Анан буга 130 000 акча берип атат экен. А мына жерде акаларым айтмакчы, азыр эркек эле туулуп калмаса, 150гө көтөрүлүп кетет деп атат. Азыр буну көрөлүчү дагы, кайсы эркек туйбу, ургач туйбу, дагы толугун көрөбүз.